делать? Фильмдин Шамбала деп аталышы өзінше бір философиялық түшінік көйе. Шамғармаған бала жашуығы жарық беріп, тазалық қана тартуыла бастан адамдардың жан дүйнесіне тыныштық алып келеді. Тасма Чыңғыз Айтматовдың Ақкеме повестінің негізінде тартылған. Режиссер аның жаралышына 25 жыл уақыт құротып, көп жылдар бойы іштегенін айтады. Мұрдалы ойым жаңағы белгілі Ақкеме фильмін копиясын жасағым келгенде де жоқ. Яғни қажет те жоқ. Шынчын бая өзімше башқа концепциямен. Мында чатқанда азыр ошо повестен 80% башқа сахналар. Бирок негизги философиясы, идеясы калды. Ошонун негизинде башка идеяларды да киргиздик, башка ойлорду да киргиздик, башка сахналарды, сюжетти башка фильм тарттык. Эң мыкты чет өлкөнүн фильми деген номинация бар. Ошонун Ника деген биздин кино өндүрүшүндөгү эң абройлуу сыйлык да. Мына ошол сыйлыкты да мына атаганга ээ. Эл аралык сынактарда абройлуу сыйлыктарга татып алдыңкы орунду багындырган режиссер Артыкбай Сүйүндүковту маданият, маалымат, жаштар саясаты жана туризм министри Кайрат Иманалиев куттуктап, Ника кино сыйлыгынын статуэткасын тапшырды. Ал режиссердун Чыңгыз Айтматовдун Ақкеме повестине кайрылышынын өзү эле чоң эрдик деп баалады. Ошондой чоң палатно, чоң көркөм фильмден кийин өзүнүн боёгу менен, өзүнүн көркөм сүрөткөрдүк чеберчилиги менен кино тартам деп белсенип киришинин өзү өзгөчө бага татыйт. Мен көркөм фильмди көрүп чыктым. Бул жерде Чыңгыз Айтматовдун улуу философиясын ошо Ақкеме повестинин негизиндеги айтайын деген оюн артыгага бир өзгөчө бир терең көз караш менен алган экен. Кинонун өзү философиялык көз караштар тартылган фильм, Айтматовдун чыгармачылыгына жаңыча интерпретация, жаңыча көз караш десек болот. Ошон үчүн бул фильм мына алгачкы эле чыккан кинофестивалдарда жакшы ийгиликтерге ээ болуп отурат. Мына азыр биз сыйлыгын тапшырдык. Буга чейин Шамбала тасмасы Россияда өткөн Киношок ачык фестивалында дароо эки сыйлыкка татыктуу болгон. Толук метраждуу фильмдердин сынагында Калыстар тобу Артур Аманалиевти Шамбаладагы баланын образын чеберчилик менен көркөм ачып берген үчүн сыйлаган. Кинематография департаментинин директору акыркы жылдары өлкөдө кино тармагы өсүп өнүккөнүн белгилейт. Быйыл кыргыз киносуна 80 жыл толууда. Ага отурлай бир катар тарыхый тасма тартуу менен түрдүү иш-чаралар пландалган. Кыргыз киносуна 80 жыл, Болот Шамшиевдин дагы 80 жыл толуп атат. Ошол жакшы 17 ноябрда биздин кыргыз киносунун күнү, ошол күнгө карата ушул фильмдердин баарын бүтүрүп, анан жакшы жылды 80 жылдык юбилейлик жылыбызды тосуп алалы деп атабыз. Андан тышкары дагы документалдуу фильмдерди запуск кылдык. Быйыл билесиздер Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнө 30 жыл. Ошого карата эгемендүүлүккө карата тарыхка байланыштуу анан жаштар 30 жылда 30 жаштагы балдар кандай өстү, кандай эметип чыкты деген эки даректүү документалдуу фильм баштап атабыз. Ника кино сыйлыгын тапшыруу аземи үстүбүздөгү жылдын 25 апрелинде Москвада өткөн. Өткөн жылы карантиндик чектөөлөрдөн улам уюштурулган эмес. Мындан улам быйыл эки жылдын жыйынтыгы бир чыгарылды. Айжамал Майлиева, Кудрат Ташмурзаев, 5 канал.